АКШ-дагы күчтүү торнадодон каза болгон кишилердин саны өсүүдө. Көптөгөн турак үйлөр жабыркап, айрым унаа жолдор жараксыз абалга келген. Табият кырсыгы Миссисипи штатына көп зыянын жеткирди. Анда 11 киши каза болуп, бир нечеси оор жараатттарды алышкан. Эскерте кетсек, өткөн суткада каза болгондордун саны 4 киши деп айтылып жаткан. Адистер кырсыктын курмандыгы дагы да өсүшү мүмкүн деп эскертишет. Метеорологдор мындай күчтүү куюн шамалдын пайда болуусуна күндүн кескин ысып кеткени себеп болгонун айтышат. Иракта антитеррордук чоң масштабтагы атайын операция жүргүзүлдү. Рейдтин жүрүшүндө Багдад жана Диала провинцияларында 40 ашуун Ислам мамлекети согушкерлер уюмунун мүчөлөрү колго түшүрүлдү. Алардан көп сандагы колдо жасалган жарылуучу заттар жана курал жарактар алынган. Белгилей кетсек, Ирактын күч түзүмдөрү 22 декабрда согушкерлерден Анбар провинциясынын Рамади шаарын бошотуп алуу үчүн куралдуу операциясын баштаган. Алар алдыдагы бир нече күн аралыгында Рамадини террорчулардан бүтүндөй бошотуп алабыз деп билдиришти. Индиянын премьер-министри Нарендра Модинин Орусияга болгон иш сапарында эки тараптуу инвестициялык ишмердик тууралуу сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп, жыйынтыгында Орусия менен Индия 1 миллиард инвестициялык келишимге кол коюшту. Эки тараптуу сүйлөшүүнүн негизин аскердик техникалар тууралуу маселе түздү. Бирок анда Индия Орусиядан аскердик оор техникаларды сатып алуу боюнча келишим түзүү маселеси көтөрүлгөн жок.